Koçkor rayonduk su çarma başkarmalığına akırkı teknika mından 10 yıl murda gelgen. Andan beri eskiligi jetip, 2 gündün birinde buzulup tetiklerin almaştırıq ale karajat jana uakıt köp talap kılınçu. Jalpı 12 teknikanın jarımı jaraktan çıkıp kalgan. Mından ulam jaŋылануга муктаж эле. Райондогу жалпы ирригация тутумундагы ишти жеңилдетүүгө өбөлгө түзгөн жаңы техникалардын келиши эң ириде мындагы механиктерди кубантты. Таңерте тийиштүү адистерге ачкычы тапшырылып, дароо ишти баштоого жөнөп кетишти. Жаңы экскаваторго отурган Бексултан 5 жылдан бери бул тармакта айдоочу болуп иштейт. Бир жумада бүтүрүүчү жумушту эски унаанын тетиктери бузулуп калган учурда айлап күтүп калаарын айтат. Эми жаңы техниканын өзгөчөлүктөрү арбын деп кубанып турат. İşteşi dağımda ıldam, güçtüsü güçtüken, göz açılgan aytpa bayke. Jakşken, tongdor domuru atat jakş. Möjer degen bir çakırım, tetiaktan beri tazlap kelgemiz. Bir çakırımdı degen, bir 5 günde kasıp geldik ko, eski menen. Buyursa bir çakırımdı bir günde kaskanga hareket kılasın o menen. Koçkordo jazgı talaa işleri быйыл жылдагыдан эрте башталары болжолдонууда. Андыктан каналдарды тазалоо, насостук станциядагы агрегаттарды оңдоп түзөө жумуштары кышы менен токтогон жок. 2023 жылы 22 миллион сомдон ашык акча мамлекет тарабынан бөлүнүп бир топ иштер аткарылган. Мындан бөлөк бизде көлкөк БСР'ибиз бар, ошо техникабыздын начарлыгынан буга чейин жарымы тазаланып, бир 60% тазаланган, 40% тазаланбай турган. Кудай бүйрсө мына техника келди. Tazalap bitiriyoruz. Bir 20 gündün içinde tazalap bitirgünge hareket kılavuz. Planıız hoşunday. Жаңы техникалар Жумгал жана Кочкор районундагы суу чарма башкармалыктарына тапшырылды. Алар суугат жерлерин иштетүүнү өнүктүрүү долбоорунун алкагында алынган. Учурда Жумгал районундагы Түгөл сай жана Кочкордо Шамшы суу сактагычтары курулууда. Нороз Абылаев, Бахтияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары, Кочкор району.